Үчүнчү оор күнөө сыйкыр дейт. Сыйкыр, бул дагы өтө оор күнөөгө кирет. Мисалы үчүн, сыйкыр, азыр ушул нерсени пайдаланган адамдар, айрыкча аялдар өтө көбөйүп кетти. Баягы үй бүлөсүн, аялдар эрин же болбосо күйөө балдарын же келиндерин баягынтип бир ысытма суутма кылдырган, бул сыйкыр иштетилет да. Себеби сыйкыр дагы бар нерсе, бар нерсе. Муну кылган адам өтө чоң күнөөкөр деп эсептелинет. Бирок биякта чирмондор шыгырап турса, жанагы күнөөгө батып калышат экен да. Эми ошол эле нерсени карап көргүлө: бирөө сыйкыр кылдырды, баягындай бир жиптерге түйүн түйдүрөт же болбосо бири камыр кылып туруп, ийнелерди сайып таштайт. Кара, ийнелерди сайып таштаганда, жанагы адам ушу башынын оорусуна чыдабай, ушундай бир оонарактай турган абал келип калат. Түйүн түйдүрүп, жипке эле бир жети түйүн менен дуба окутуп кое турган болсо, каяка башын урса деле, эч жака иши жүрбөй турган болуп калат.